Биздин үй бүлөдөгү жашообуздун эң бир чоң жакшы башааты болгондон кийин, аларды сыйлап, урматтап, бейиштин жолун издөөнү Кудай Таала баардыгыбызга насип кылсын. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисаламдын сахабасы Али разиаллаху анхудан ушундай бир хадис бар. Али разиаллаху анху айткан: «Иззи дунья бил мал ва иззил ахирати би салихил амал». Бул дүйнөнүн азиздиги, касиеттүүлүгү дүнүйө менен, мал менен деген. Акыреттин азиздиги, касиеттүүлүгү салих амал менен деген. Салих амал бул пенделерге көргөзбөй, Аллах Таала үчүн кылган, мактанбастан Кудай үчүн кылган ибадатты, амалды салих амал деп коет. Салих амал акыреттин бактылуулугу. Салих, жакшы амал биздин ыйманыбыздын бекем болушунан кабар берет. Ыйман көп нерсеге байланыштуу. «Ал хаяу минал ыйман» дейт пайгамбарыбыз. Уялып коюу, ийменип коюу, тартынуу, айрыкча аял заттары ийменүү, уялуу бул ыймандан деген. Ыйманы бар адамдын уяты болот деген сөз. Ыйман ошол уяттын канчалык даражада экендигиге ыйман себепкер болот деген. Экинчи, шарияттын дагы бир осуяттарында ушинтип келет: «Хуббул ватан минал ыйман». Ватанды, туулуп өскөн жерди, ата мекениңизди, эли журтуңузду, айыл кыштагыңызды, облус, район, шаарыңызды жакшы көрүү бул дагы ыймандан деген. Сиз каердин тургунусуз, кайсыл журттун элисиз, кайсыл журттун тукумусуз, кайсыл мамлекеттин тургунусуз, ошол өзүңүздүн туулуп өскөн жериңизди жакшы көрүү, ошого көңүл буруу, ошону сүйүү, ошого чын жүрөктөн кызмат кылуу бул ыймандан болуп эсептелинет. Кайсы бир адамдын ыйманы бекем болсо, таза болсо, демек, ошол өзүнүн жерини, элини сүйөт, жакшы көрөт. Урматтуу момун мусулмандар, пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисаламдын Али разиаллаху анху деген сахабасыдан дагы бир риваят кылынган. Ушул курман айт жөнүндө айтат. Кайсы бир инсан ыхлас кылып, ишенип, Кудайдын алдында буйрук экен деп, бир жандыкты алайын деп базарга барган болсо, ар бир баскан кадамына 10дон сооп жазып, 10дон күнөөсү кечирилет деген. 10 барабар даражасы бийик дейт. Эгер соодасы да талашып сүйлөшкөн болсо, ар бир сөзү «Алхамдулилла», «Субханалла», «Аллаху акбар» дегендей таспих ордуна өтөт деген. Акчасын эсептеп, ошол жандыкты сатып алса, ар бир теңгесине 700 барабар соопту жазып турам деген. Эгерде ал адам алып келип, үйүндө жакшы дуа пата менен, ошо союла турган жандыкты дагы кыйнабай, чын ыхлас менен дуа кылып сойгон болсо, ар бир тамчы канына Аллах Таала 10 периште пайда кылам, кыямат күнүгө чейин курмандык кылган инсанга күнөөлөрүнүн кечирилишин тилеп, тобо тилеп, дуа кылып турат деген. Урматтуу момун мусулмандар, ушундай ыйык күн келди. Бүгүн кечиримдүү болуп, кечиришип, бири бирибизден жардам сурап, бири бирибизге чын ыхлас менен мамиле кыла турган күн. Урматтуу момун мусулмандар, Аллах Таала ыйык курман айт майрамыны, ыйык күндөрдү баардыгыбызга куттуу кылсын, маарек кылсын. Элибизде, журтубузда жакшылык болсун. Айт намазыбызды Аллах Таала өзү кабыл кылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Урматтуу мусулмандар, урматтуу намазга келген инсандар, урматтуу телевизордон биздин намазыбызга күбө болуп турган бир туугандар, баарыңыздарды куттуктоо үчүн сөз биздин мамлекетибиздин башчысы, президентибиздин атынан президенттин аппаратынын жетекчиси Жороев Каныбек Тайыровичке сөз берилет. Кымбаттуу мекендештер, азиз момун мусулмандар, сиздерди Кыргыз Республикасынын президенти Курманбек Салиевич Бакиевдин атынан Курман айт ыйык майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Адамзат тарыхы, анын эволюциясы дин менен тыгыз байланыштуу. Канча мезгил өтсө да, түпкү маани маңызын, ички касиетин жоготпой, адамзатка руханий өзөк, тирөөч болчу ыйык салт жөрөлгөлөр бар. Ошолордун арасында ыйык Курман айт диний майрам гана эмес, ыймандын, адеп ахлактын негизи, адам баласына таандык, айкөлдүк, кайрымдуулук сыяктуу мыкты сапаттардын башаты десек жаңылышпайбыз. Бүгүнкү айт намазына ушунча миң адамдын жыйналганы. Сиздердеги ыймандын тазалыгынын, ишенимдин бекемдигинин далили. Ал улутуна, уруусуна, жерине карабастан, баарыбыздын дилибиз, ниетибиз бир экендигин көрсөтүп турат. Элибиздин биримдигин, ынтымагын чыңдоо, аны жаңы баскычка көтөрүү мамлекеттик саясаттын да негизги багыттарынын бири болуп кала бермекчи. Коомдогу абдеп акылактын негизин чыңдоо, жарандарды ыймандыкка тарбиялоо сыяктуу маселелер мамлекет менен дин өкүлдөрү чогуу чараан, эриш аркак болуп аткара турган иштерден. Ислам ибадаттары да бизге ушул жолдун туура экендигин нечен кылымдар бою далилдеп келе жатат. Урматтуу азиз мусулмандар, президентибиз белгилеген багытын ишке ашырууда бир жакадан баш, бир жекден кол чыгарып дегендей, мезгил сыноонан өткөн биримдигибизди экономикабыздын илгерилөөсү, мамлекетибиздин гүлдөп өнүгүүсү үчүн багыттай алсак, эртеңки келечегибиз кең болоруна шек жок. Азиз мекендештер, сиздерди бүгүнкү айт майрамыңыздар менен дагы бир ирет Кыргыз Республикасынын президенти Курманбек Салиевич Бакиевдин атынан куттуктап, жалпыңыздарга бейпил турмуш, үй бүлөңүздөргө тынччылык, аманчылык каалайбыз. Айт намазыңыздар кабыл болсун, урматтуу момун мусулмандар. Рахмат, Каныбек Тайырович, рахмат. Сизге да чоң рахмат. Сизди атайын жөнөтүп, мына кечээ күнү дагы жалпы момун мусулмандарга өзүнүн куттуктоону жолдоп, Аллах Тааланын алдындагы падышалык милдетин аткарып, момун мусулмандарга түз саясат, түз көз караш менен карап турган президентибизге дагы рахмат. Сиз ушунча момун мусулмандардын ыраазычылык саламыны президентибизге жеткирип барыш, бул сизге аманат. Урматтуу момун мусулмандар, бүгүн Кыргызстан элини, мусулмандарды, айрыкча намазга келген сиздерди өзүнүн чын ыкыласынан куттуктап турган көп биздин инсандарыбыз бар. Айрыкча Кыргызстанда кызмат кылып аткан башка өлкөдөн келген биздин урматтуу элчилерибиз, дипломатиялык тарапта иштеп аткан урматтуу инсандар баардыгы сиздерге өздөрүнүн биз аркылуу куттуктоолорун жолдогон. Андан сырткары Казакстан Республикасынын, Өзбекстан Республикасынын муфтийлери, казакстандык Абсаттар ажы, өзбекстандыкы Усманхан ажы, ошондой эле Кавказ, Азербайжандын муфтийи Аллашукур Пашазаде, Россиянын муфтийи Равил Гайнуддин, Туркиянын муфтийи Али Бардак дагы башка көптөгөн инсандар сиздерге өздөрүнүн жылуу саламдарыны, дубай паталарыны, куттуктоолорун жолдогон. Ошондой эле өзүбүздүн мамлекеттин ичиндеги көптөгөн инсандар, мамлекеттик кызматкерлер, анын катарында мына Бишкек шаарынын мэриясы, мэри атайын бизге салам жолдоду. Бүгүн Бишкекте катыша албай калганына сиздерден кечирим сурап, өздөрүнүн саламдарын жолдогон. Урматтуу момун мусулмандар, көп көп саламдарын айткан, дубаларын айткан мына катарыбызда министрлерибиз, вице премьер министрлерибиз, айрым депутаттарыбыз, акимдерибиз бүт өздөрүнүн ысык саламдарыны, дин комиссиянын жетекчилери бүт саламдарын жолдоп турушат. Баардык дуа саламдарды кабыл алыңыздар. Урматтуу момун мусулмандар, бүгүнкү күндө сиз менен бизге Кыргызстанга келип кайрымдуулук иштерди жүргүзүп аткан, айрыкча Курман айт күндөрдө жаңы конуштарга, кыйналган үй бүлөлөргө, айрым муктаж болгон медреселерге, карылар үйүнө, ушундай майыптар үйүнө курмандык кылып, курмандыктын этинен жардам берип аткан адамдар да жок эмес. Араб бир туугандарыбыз, анын ичинде баса белгилей турган Туркиядан келген түрк бир туугандарыбыз, ушул курмандыкка болгон иш аракеттери көптөгөн бодо малдарды, койлорду союп, сиз менен бизге жардам берип атат. Ошонун ичинде кыргызстандыктар эң биринчиси мына 3-4 күн мурда бизди урматтуу президентибиз кабыл алды. Ал киши дагы өзүнүн ниетин билдирди. Бүгүн ушул намаздан кийин Кыргызстандагы баардык облустарда, шаарда өзүнүн жаныдан бирден бодо мал союп, ошол тиешелүү жерлерге берүүнү ниет кылган. Андан сырткары айрым инсандар, өзүнүн атын айтпаган инсандар дагы кайрымдуулук кылып, курмандык союуга аракет кылышып атат. Курмандык бая жогоруда айткандай, биринчиден өзүнүн милдетин аткаруу болсо, экинчиси айрым инсандарга, айрым кыйналган үй бүлөлөргө өздөрүнүн. Кайрымдуулук иштерин жүргүзүү болуп эсептелинет. Бул күндөргө жете албай ата бабалар ыйлап ыйлап өтүп кеткен. Биз менен сиздин бактыбыз бул күндөр. Кыргызстан мусулмандарынын бактысы. Мына азыр ажыда миңдеген адамдарыбыз жүрөт. Телефон аркылуу байланышып атабыз. Алар дагы бүгүн намазга келген адамдарга, телевизор аркылуу күбө болуп турган адамдарга өздөрүнүн Арафатта, мына кечинде Муздалифада, бүгүн Минада кылып аткан дубаларыны жеткирип коюуну бизге аманат деп тапшырышкан. Баардык дуа паталарды Кудай кабыл кылсын. Урматтуу момун мусулмандар, намазыбызды ушул аянтка келип окушубузга себепчи болуп турган, шарт түзүп берип турган ошо өлкө башчыларыбыздан баштап баардыгына, Бишкек шаардык мэриясына, айрыкча 1-Май райондук администрациянын жетекчилерине, акимине, мына биздин коопсуздугубузга ушундай бир сактык менен карап турган, жардам берип турган күч органдарынын кызматкерлерине, массалык маалымат каражатынын кызматкерлерине, айрыкча Кыргыз телерадио компаниясынын жетекчилерине, кызматчыларына, биздин ушул намазыбызды түз чагылдырып берип атканга себепчи болуп аткандарга, борбордук мечиттин кызматкерлерине, баардык уюштурууга себепчи болгондордун баардыгына Аллах Тааладан ыраазычылык тилейбиз. Биз муфтият жамаатынын атынан терең ыраазычылык билдиребиз. Аллах Таала, урматтуу момун мусулмандар, намазыбызды кабыл кылсын. Кийинки ушундай айларга, ыйык күндөргө Кудай баардыгыбызды саламат жеткирсин. Бүгүнкү кылган курмандыктарыбызды Аллах Таала өзү кабыл кылсын. Бир нече минуттан кийин, иншалла, айт намазыбызды баштайбыз. Баарыңыздарга жакшылык каалайбыз. Келип өздөрүнүн салам куттуктоолорун айткандарга дагы жакшылык каалайбыз. Рахмат. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Азыр намаз окуу башталат. Намаз окуудан мурда намаз окуунун тартибине көңүл бурсаңыздар. Намаз эки рекет окулат. Ниет кылынат. Ниет кылдым Курбан айт намазын окумакты. Баардык такбирлери менен биргеликте уюдум ушбул имамга, калыс Аллах үчүн, Аллаху акбар деп кулак кагылат. Кулак кагып сана айткандан кийин дагы үч жолу имам менен бирге ээрчишип, Аллаху акбар деп такбир айтабыз үч жолу. Ар бир такбир айткан мезгилде колубузду көтөрүп, кулактын жумшагына жеткизип, кайра түз кое берип, үч ирет ушундай кайталанат. Биринчи рекет окулуп, саждага барып, рүкү саждаларды аткарып тургандан кийин экинчи рекеттин кыраатын имам баштайт. Алхамдуну окуп, зам сүрө окулгандан кийин рүкүгө барбастан туруп дагы үч ирет баягы үч такбирди кайталайбыз. Аллаху акбар деп такбир айтабыз. Ар бир такбир айтканда колду көтөрүп, кулактын жумшагына тийгизип, кайра кой беребиз. Ушундай кылып үч жолу кайталайбыз. Намаз окуунун тартиби ушундай болмокчу. Дагы бир кыска айтып өтсөм, ниет кылдым Курбан айт намазын окумакты, баардык такбирлери менен биргеликте уюдум ушул имамга, калыс Аллах үчүн деп, Аллаху акбар деп кулакка кол көтөрөбүз. Сана окугандан кийин дагы үч жолу Аллаху акбар деп такбир айтабыз. Ар бир такбир айтканда колду көтөрүп, кулактын жумшагына тийгизип, кайра кой беребиз. Биринчи рекет окулуп бүтүп, экинчи рекеттин кырааты бүткөндөн кийин рүкүгө барбастан туруп дагы үч жолу такбир айтабыз. Ар бир такбир айтканда колду көтөрүп, кулакка чейин жеткизебиз.